Анекдот айтып берчи. Короче, на улице три парня едет экен да. Мен билбейм анекдот. Бир апенди чуңкурга түшүп кетет экен аңга. Чыга албай, акыры ойлонуп, үйгө барып шат алып келип чыгайм дейт экен да. Сонун бекен? Беттин көркү нур менен, а белдин көркү кур менен. Сүйгөн сулуу мөлмөлүм, а белгилүү болсун ыр менен. Эки лебиң кызыл гүл, ачылгандай мөлмөлүм. Кулдугубуз бар. Мен сиздин кызыңыздын колун сураган келдим. Ушул күнгө калдым беле? Мен сага кызымды эмес, кесел күчүгүмдү да бербеймин. Жүрөк эсе болуп урматко, аначу сизге кымбатко ачкычында.